кылынат. Курбан айт намазын окумакты ниет кылдым. Баардык такбирлери менен ушудум, уюдум ушул имамга, калыс Аллах үчүн деп кулактын жумшагына колубузду жеткизебиз дагы, сана окуп неме кылгандан кийин кайра Аллаху акбар деп үч жолу кулагыбызды кулактын жумшагына жеткизилет. Андан кийин биринчи рекет окулуп бүтүп, экинчи рекеттин кырааты бүтүп, рүкүгө барбай туруп дагы күтөбүз. Үч жолу Аллаху акбар деп такбир айтабыз. Такбир айткан учурда колдорубузду көтөрүп, кулактын жумшагына чейин жеткирип, үч ирет кайталап, төртүнчү такбир айтылганда рүкүгө ийилип кетебиз. Намаз окуунун тартиби мына ушундай, урматтуу жамаат. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Урматтуу мусулмандар, урматтуу Кыргызстан мамлекетибиздин жалпы тургундары, баарыңыздарды мусулмандардын ыйык майрамы болгон, Аллах Тааланын мусулмандарга тартуулаган эң ыйык күндөрүнүн бири болгон Курман айт майрамы менен баарыңыздарды чын ыкыласымдан куттуктаймын. Аллах Таалага эсепсиз көп-көп мактоолор болсун. Пайгамбарыбыз Мухаммад алейхиссаламга салаваттар жана саламдар болсун. Сиз менен бизди ушундай жерге баш бириктирип, чогултуп, кыблага жүздөндүрүп, таза даарат менен, чын ниет менен, чын ыхлас менен өзүнө сыйындырып, ибадат кылдыртып аткан бул жараткан Аллах Таала. Ошондой эле сиз менен бизге Аллах Таала тарабынан берилген бул дин ислам дини. Ошол динди үйрөтүп, таалим тарбия катары көрсөтүп кеткен бул пайгамбарыбыз Мухаммад алейхиссалам. Биздин башыбызды бул жерге дин бириктирип атат, Куран бириктирип атат. Эң негизгиси мына бүгүнкү күндөгү ыйык Курман айт намазы бириктирип атат. Урматтуу момун мусулмандар, Курман айт башка күндөрдөн, башка мусулман майрамынан айырмаланып, эки нерсе менен эң ыйык, өзгөчө болуп турат. Биринчиси, бул күндө колунда бар инсандар Аллах Тааланын алдында өзүнү пенде сезип, курмандык кылуусу буйрулган. Кайсы бир инсан мүмкүнчүлүгү болсо, Аллах Таалага жакындоо үчүн курмандык кылышы зарыл. Экинчи нерсе, экинчи ыйык иш бул ажылык иши. Бүгүнкү күндө дүйнөнүн бардык жеринен ыйык Меккеге барып зиярат кылуу, ажылык амалын аткаруу бир жылда бир жолу ушул Курман айт учуруна туш келет. Башка учурда кылынган ибадаттар умра дейилет, ажылык ордуна өтпөйт. Курман айт мына ушунусу менен баалуу. Урматтуу момун мусулмандар, өз доорунда, өз учурунда Ибрахим алейхиссалам, Ибрахим Халилулла Аллах Тааланын алдындагы милдетин аткаруу үчүн Аллах Тааланын буйругуна моюн сунуп, өзүнүн эң жакшы көргөн нерсеси, эң жакшы көргөнү бул уулу болгон баласы. Ошол уулуну Аллах Тааланын жолунда курмандыкка берүүгө ыраазы болгон. Бул Аллах Тааланын буйругу деп эсептеген. Аллах Таала Ибрахим алейхиссаламга ошол буйрукту баласын өлтүрүү, союу үчүн эмес, анын калбыны, жүрөгүнү, ыхласыны, такыбалыгыны текшерүү үчүн, сыноо үчүн ошондой буйрукту берген. Урматтуу момун мусулмандар, Аллах Таала Куранда айтат: "Фастауду билла. Я айюханнас, инна халакнакум мин закарин ва унса ва жаалнакум шуубан ва кабаила литаарафу, инна акрамакум индаллахи аткакум, инналлаха алимун хабир. Аллах Таала Куранда баян кылган: эй инсандар дейт, эй адамдар, биз силерди аял жана эркектен жараттык деген. Силер бири бириңерди таанып билишиңер үчүн силерди урууларга, улуттарга бөлүп койгонбуз дейт. Аллах Тааланын алдындагы эң жакшы көрүлгөн, эң сүйүктүү, эң кереметтүү инсандар булар такыбалар деген. Ким эгер такыба болсо, такыбараак болсо, Аллах Тааланын алдында жакшы көрүлгөн инсан ошол. Аллах Таала баардыгыны билип туруучу, Аллах Таала баардыгынан кабардар деген аят бар. Урматтуу момун мусулмандар, бул аяттан максат Аллах Таала сиз менен бизди кантип жараткандыгы, ким аркылуу жараткандыгын баян кылган. Ошонун ичинде пенде инсан ким болушуга карабастан Аллах Тааланын алдында бирдей экендигини баян кылган. Ошонун эле ичинде пенделер Аллах Тааланын алдында сүйүктүү, касиеттүү, кереметтүүсү бул Аллах Таалага көбүрөөк ишенгени, Кудайдан көбүрөөк корккону, Аллах Таалага такыба болгону, Аллах Тааланын алдында жакшыраагы ошолор деген. Бүгүн Курман айт күнү. Аллах Таала сиз менен биздин ыкыласыбызды, такыбабызды текшере турган күн. Биз өзүбүздүн жүрөгүбүз менен, чын ыкыласыбыз менен Аллах Тааланын алдында Аллага болгон ишенимибиздин сыноосудан өтө турган күн бүгүн. Ал күн, ал инсандарга Аллах Таала ушул күндө өзүңдүн жаныңнан жакшы көргөн нерсеңди башка бирөөгө берип көрчү деген суроо туулат. Ибрахим алейхисаламга Аллах Таала жакшы көргөн балаңды берчи деп буйруган. Сиз менен бизге Аллах Таала жакшы көргөнүбүз, дүнүйөбүз, акча каражатыбыз, малыбыз, мына ушул нерсени Аллах Тааланын жолуна берчи. Кандай кылып берер экенсиң? Кандайыны тандап берер экенсиң деп Аллах Таала бүгүн пендени бир жылда бир сынай турган күн ушул бүгүнкү күнү. Бул курмандык деген сөз бир адамдарга ошол курмандыктын этини жедирип, мактанып, анан кийин мен курмандык кылып койдум дей турган ибадат эмес. Курмандык Аллах Таалага жакындоо үчүн кылынат. Курмандык Аллах Таалага өзүңүздү жакындатуу үчүн боло турган амал. Кайсы бир инсан Аллага жакындагысы келсе, Аллах Тааланы жакшы көрсө, буйругуну аткаруусуну кааласа, демек ошол жанындагы жакшы көргөнүн берсин. Кой, эчки, уй, төө жаныбарларын шарият буйруган. Бүгүн мына айт намазы окулгандан кийин ошол курмандык кылам деген инсандардын ниетидеги сое турган убакыт башталат. Ошону дагы эң бир өзүңүздүн жүрөгүңүздөн чыгарып, каалап, кызыгып, жакшы көрүп, ыраазы болуп берүүнү шарият талап кылат. Жакшы көрбөсөңүз, наразы болсоңуз, сизге оор келсе, бирөөдөн жардам алып, карыз сурап жатып, курмандык союуну шарият буйруган эмес. Колунда бар адамдар, күчү жеткен адамдар, мүмкүнчүлүгү бар адамдар болсо, аларга милдеттүү түрдө кылыш керек. Кылбаса, Аллах Тааланын алдында күнөөкөр болот. Урматтуу момун мусулмандар, Аллах Таала айт намазыны мына сиз менен бизге тартуулады. Айт бул майрам. Аллах Таала эмне үчүн майрам десе, бул күндө Аллах Таала пенделерге ушундай мына суукка карабай, башка учурга карабай, намаз окуй турган жерге келип, чыдап, сабыр кылып, эй Кудай, күнөөлөрүм көп эле, күнөөлөрүм кечирилер бекен деп турган инсандарды Аллах Таала күнөөлөрүнү кечтим деп убада кылгандыгы үчүн бул күн майрам күн деп аталат. Башка учурларда, башка күндөрдө Аллах Тааланын бүгүнкүдөй убадасы жок. Ким тобо кылса, ошол тоболорун кабыл кылам дейт. Ким дуа кылса, дуаларын кабыл кылам деген. Урматтуу момун мусулмандар, ушундай ыйык күндө кайдыгер болбой, Аллах Тааланын алдындагы милдеттерибизди аткарышыбыз зарыл. Аллах Таала. Таалим тарбия катарында Пайгамбарыбыз Мухаммад алейхисалам өзүнүн осуяттарында ушундай деп айткан. Пайгамбарыбыз айтат: алтыта нерсе бар, алты жерде гарып болот, кор болот деген. Биринчиси, бир жерде, бир коом, эл жашаган жерде мечит курулуп калса, ошол мечитке келип жамаат, коом намаз окубаган болсо, ошол мечит кор болот деген. Экинчиси, бир Куран китеби болсо, Куран китеп үйдө турса же башка жерде турса, бирок ал Куран китеп бир дагы ачылып окулбаса, ошол Куран китеп дагы кор болот деген. Үчүнчүсү, бир каары, Куранды жаттап алган адам болсо, ошол жаттаган адам фасык, бузуку, жаман адам болсо, ошонун калбында, ичинде Куран жатталып калган болсо, ошол жатталган Куран дагы гарып болот, кор болот деген. Төртүнчүсү, бир салиха, жакшы, ыймандуу, таза аял, кыз, келин салых эмес, ыймансыз, залым, пейли жаман эркекке турмушу туура келип калган болсо, ошол кыз дагы, аял дагы кор болот деген. Бешинчиси, бир салых эркек киши, ыймандуу, таза киши фахиша, бузук, салиха эмес аял кишиге турмушун, никахы туура келип калган болсо, ошол эркек дагы кор болот деген. Алтынчысы, бир жамааттын ичинде аалым болсо, улама болсо, илимдүү болсо, бирок жамаат ошонун илимиден пайдаланбаган болсо, ошол аалым дагы кор болот деген. Пайгамбарыбыз Мухаммад алейхисалам айткан: ушундай иштерди кордукка дуучар кылып себепчи болгон адамдарды кыямат күнүндө Аллах Таала рахмат назары менен карабайт деген. Урматтуу момун мусулмандар, бул сөз, бул хадис бүгүнкү күндө сиз менен бизге түшкөндөй, сиз менен бизге айтылгандай Пайгамбарыбыздын осуяты. Турмушта ушул жогоруда айтылган хадистегидей жашоо, өмүр кечирип атат. Көп нерселерди Аллах Тааланын алдында кор кылганга себепчи болуп калган учурлар жок эмес. Аллах Таала мына ушундай нерседен сактасын. Шариятта куфу дейт, теңи деген сөз. Ошол теңи никахта, үйлөнгөндө, үй бүлөдө теңини тандоо, бири бирине сый урмат мамиле кылууну шарият так даана айткан. Айрыкча сиз менен бизди, момун мусулмандарды, эркек кишилерди аялдарга, үй бүлөнүн аялдарына, аял затына жакшылык кылууну шарият абдан көп буйруган. Урматтуу момун мусулмандар, Пайгамбарыбыз Мухаммад алейхисалам өзүнүн осуятында айтат: "Усикум биннисаа хайран фа иннахунна уммухатукум ва банатукум ва халатукум" деген. Пайгамбарыбыз айткан: Аллах Таала Жабраил алейхисалам аркылуу көп жолу осуят кылган мага. Ошол осуяттардын биринде: аялдарга жакшылык кылгын, аялдарыңарга жакшылык кылгыла, аялдарга жакшылык кылгыла, себеби алар силердин энеңер, эжеңер, карындашыңар, өмүрлүк жарыңар деп баян кылган. Аялдарга жакшылык кылууну шарият өтө жогору даражага койгон. Урматтуу момун мусулмандар, бүгүнкү күндө бул жерде жүз миңдеген кишилер намазга катышып турган болсок, миллиондогон кишилер, биз терең ыраазычылык билдиребиз. Мына Кыргыз телерадио компаниясы аркылуу сиз менен биздин сөзүбүзгө, дубаларыбызга, намазыбызга күбө болуп, телевизор аркылуу сиз менен бизди түз чагылдырып көрсөтүп турганга мүмкүнчүлүктөр болуп атат. Азыркы турганыбызды дагы, сөздөрүбүздү, дуба, Куран, баталарыбызды дагы көрүп турууга мүмкүнчүлүк бар. Алар көбүнчө аялдар, алар намазга келе албагандар, алар башка диндин өкүлдөрү. Ошондуктан, урматтуу момун мусулмандар, биз, урматтуу инсандар, Аллах Тааланы жакшы көргөн пенделери, эркектер аялдарга жакшылык кылууну унутпайлы. Бул дүйнөдө эгер бейиштин жолун издей турган болсок, аял затыны сыйлайлы. Аял заты үчүн кыяматта ар бир инсан жооп бере турган дагы учурубуз келет. Үйдүн куту, дасторкондун берекеси, ибадатыбыздын.